көбөйүү максатында икра чачып аткан убак болот. Ошондуктан мына кайрылмалардын баарын жыйнап эскертип атабыз. Жыйнап чыгып кеткиле. 15-июнга чейин балык салганга токтоткула. 15-июндан кийин балыктар качан икра чачып бүткөндөн кийин, ошондо дагы МГП менен скачать этип, төлөмдөрүн төлөп, анан балык кармасаңар, уруксат болот. Айтканды жаман көргөндө пайда чыкпайт. Бири бирибизге бирибиз туура менен иш алып баралы. Мыйзамга баш ийбегендерге мыйзам ченин чара көргөнгө туура келип калат. Ошондуктан, туугандар, бири бирибизди туура түшүнөлү. Экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматынын Жалал Абад регионалдык башкармалыгы менен жана Токтогул райондук ички иштер бөлүмү менен биргеликте дем алыш күндөрүнө карата рейд уланып жатат. Негизи каяка барып экен да булар? Конечно.